Бизде эмне ишке ашпай калган? Негизи бизде ар бир продукцияны чыгарганда ушундай конструкторский документ түзөбүз. Анан бул ушул инженердик бөлүмдө ишке ашат. Бирок ар бир продукцияны чыгарганда ушундай бизде толтура задача турат да. Бир жагынан Кытай менен конкурировать этиш керек, алардан сапаттуураак, алардан дагы баасы элге жетимдүүрөөк, дагы башка жактарынан туура келиш керек деп, бир продукциянын өзү кээ бир учурларда жарым жылга чейин разработка болот. Анан көп учурда аябай ката кетет. Бул жерде жөнөкөй мындай бир болтторун мисалы туура эмес подбирать эткен болсок, эң акырында бири-бирине буралбай калат. Анан ошонун баарынан өткөндө дагы өндүрүштөн бир ката кетип, эң акырында клиенттер чалат, могу колуңардан келсе жасабайсыңарбы, мондой салынбай калыптыр, мондой устойчивый эмес экен деп. Бирок ошол учурда дагы кетирген катабызды мойнубузга алып, үйүнө барып алмаштырып берип, сразу могул жерде конструкторскийден ошону эске алып туруп оңдоп, андан кийин андан да жакшыраак жасап кете бергенге ушундай бир принципти карманабыз. Эми ушундай бир принцип болот го, уктаган киши гана ката кылбайт деген. Катабызды мойнубузга алып, эртеси күнү аны оңдоп, андан жакшыраак кылганга даярбыз. Буга бардык командабыз менен ушундай принципти колдонобуз.